Жарыктыкты белек кылган Алла, ырыскыны кенен кылган Алла, жарыктыкты белек кылган Алла, ырыскыны кенен кылган Алла. Жаратканга чексиз шүгүрлөр болсун. Эй, адамзат, мындан артык дагы эмне керек сага? Мындан артык дагы эмне керек сага? Түйшүгүн тартып дүйнөнүн, максатсыз акча үйбөгүн, динсиздин тонун жамынып, жетимди карап күлбөгүн. Ичер сууң булганардан Аллах өзү сактасын, зына менен арам жолдон адам өзү сактансын. Сүткорлукка колуң салып, өз диниңди унутуп, бир тууганга душман чыгып, намысыңды сатпагын. Эй, адамзат, ач көзүңдү, алкымыңа алданба. Дүнүйөңдүн баары калат түшөңдөнгөн жалганда. Колдон келсе, жардам бергин күнөөсү жок пендеге. Жооп берчү күн да келет акыреттин алдында. Жалкоолукка моюн сунуп, жакыр болуп жашаба. Карыздарга бейиш жабык, аны, досум, унутпа. Эмгекчилге Аллах өзү ырыскыны мол берген. Көрө албастык кылып, байга жала менен жабышпа. Бул жарыктык сыноо бизге, эй, адамзат, унутпа. Көзүң тойбой ырыскыга кенди казып курутпа. Сугуң артып, бөтөн жерге байлыгыңа мас болуп, өз жериңден артык көрүп, жесирлерге мактанба. Эй, адамзат, ач көзүңдү, алкымыңа алданба. Дүнүйөңдүн баары калат түшөңдөнгөн жалганда. Колдон келсе, жардам бергин күнөөсү жок пендеге. Жооп берчү күн да келет акыреттин алдында. Ыйман жолду хадис менен пайгамбарым жеткирген. Бул бакытка кел, бир тууган, баргым келет сен менен. Жума намаз, майрам бизге кол көтөрүп дуба кыл. Бейиш жерди белек кылган Аллахыма шүгүр де. Эй, адамзат, ач көзүңдү, алкымыңа алданба. Дүнүйөңдүн баары калат түшөңдөнгөн жалганда. Колдон келсе, жардам бергин күнөөсү жок пендеге. Жооп берчү күн да келет акырет.